Саламатсыздарбы, Бишкектин базар каналынын көрүүчүлөрү, жана ошондой эле алыстан жактан көрүп жаткан мекендештер. Биз силерге сурооңуздар боюнча Кудай берген унаа тетиктерине, бааларына жана кандай унаанын тетиктери бар, ошолорду силерге көрсөткөнү келдим. Бул жерде эшиктер, бүт бар, кайсы унааларга кандай запчастар бар, баалар канча, ушул тууралуу силерге көрсөтмөкчүмүн. Бул жерлерде дагы унааларга запчастар бар. Ар бир контейнердин өз өзүнчө визиткасынын аягында силерге көрсөтүп коебуз. Кайсы унаага запчастсыз деген болсоңуздар, бул визитканы көрүп, ушул визитканы чалып, бул визиткада силер Audi'ге, Volkswagen 3-4, Mazda өзүңүздөр көрүп турасыздар, ушул сыяктуу унааларга 3-чү ряддан 26-чы контейнерден Ак жол деген байкеге чалып, ушул жерде запчастарды баарын көрсөңүздөр болот. Биз дагы кийинки бул жерде Vento, Volkswagen Vento машинасы бар экен. Запчас коюлуп турат. Бул жактарда дагы запчастар бар. Бул жерде по-моему ошо Германиядан келет окшойт мына. Жаңы передний капоттор бар экен. Кайсы унаа экен? Бул жерде болсо Honda Accord, Odyssey, Mazda 626, Nissan, Audi S4, B4, Subaru Forester, Vento, Step. Ушуларга бушный запчастар бар экен бул жерде көрүңүздөр. Бул жердин номерин силерге бул жерден көрсөтүп коебуз. Силерге көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде бамперлери бар, мотордун түрү бар. Volkswagen 1.6 мотору бар экен. Бул жерде Mazdaныкы бар. Nissan дизель, турбо дизель мотору бар экен. Бул жерде Volkswagen дагы бир кайсы бир мотор. Основном Volkswagen моторлору бар экен бул жерде. Эгер бул жерди издеген болсоңуздар, номерин көрсөтүп коебуз. Бул жакта мага Volkswagen Golf запчастары бар. Бул Volkswagen Passat'тын универсалы передний бампер экен. Бул жерде Golf 2'ге запчас. Бул жактарда башка унааларга запчастар бар. Mazda'га бар экен. Сизде Mazda'га барбы экен запчастар? Mazda'га запчастар бар экен. Бул жерде крыло Ford. Бул жерлерде көрүңүздөр, мына мотор Zafira, Audi A4, Volkswagen B5, B4 Golf 3, Vento, Ford Mondeo запчастары бар экен. Бирок номер жок. Сиздики эмес бул экен? Визиткан. Ушул жердеги сиздер көргөн запчастар керек болуп жаткан болсо, же кайсы бир запчастты көрүп калган болсоңуздар, же издеп жаткан болсоңуздар, биз силерге азыр визиткасын дагы көрсөтүп коебуз. Номерди дагы жакшылап көрүп алыңыздар. 0702-03-41-73. Биз бул жактан дагы башка унааларды, запчастарды көрсөтө берели. Бул жерде кызыл түстө Audi A4'ге запчасы бар экен. 1.6 объемда. 1.6-1.8 объемда. Бул жакта дагы силерге көрсөтүп коечу, эмне деген запчастар бар.
Сіздерге ертерек Батпаттан көрсөтүп нурлантайын. Бул жерде Volkswagen Golf'ка багажник издеген болсоңуздар, мына көрүңүздөр. Көк, кызыл, кара, көгүш, оролош түсөгө эшиктер, багажниктер бар экен. Биз башка жердеги запчастарды көрсөтмөкчүбүз. Бул жакта БМВ запчастар турат бул жерде. Бүт унааларыңыздарга запчасты тапсаңыздар болот. Бул жерде Мерс 124-210 CD Avensis дизель. Бүт баарына запчасты ушул контейнерден тапсаңыздар болот ошот. Жана Нивага бар. Бизден алыстала туруңуздар, сиздерге дагы көрсөтөбүз. Эми сиздер Жигулиге запчасты издеген болсоңуздар, биз сиздерге бул жактан бул ретте сатылып жаткан запчастарды 210706 керектелүүчү запчастарды көрсөтмөкчүбүз. Сиздерде кайсы унааларга запчастар бар? Сиздер Жигули семеркага запчаст издеп жүргөн болсоңуздар, бул визиткага чалып ушул 16-чы реттагы 2-чи контейнерден Элдар деген байкага чалып, бир эмес 2 номер турат, көрүп турасыздар. Номер жакшы көрүнбөй калат экен, биз өзүбүз айтып беребиз сиздерге. Жигули, Москвич, Нива, Волга, УАЗга керектелүүчү запчасттар экен. 0551-99-66-81 0705-05-76-75 деген номерлерге байланышка чыгып, ушул жерден запчастарды көрсөңүздөр болот. Биз кийинки запчастарды көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде жалаң өзүңүздөр көрүп турасыздар. Лада, Копейка 210607 бүт баары бар. Бул жерде старый бруска дагы запчастар бар окшойт. Көрүңүздөр. Мага силерге кайсы унааларга запчастар бар? Биз башка жактагы силерге запчастарды көрсөтөбүз. Мына көрүп турасыздар. Бул жерде дагы полтора Жигули унааларга запчастар бар экен. Салам алейкум ака. Кайсы унааларга запчастар бар силерде? Кайсыга керек эле? Ака, бул жерге номериңизди айтып койбойсуз мында? Кайсы унааларга запчастар болсо силерге чалып сурап көрүшөт. Мисалы бул жерде Гольф Вентого арткы стоп бар окшойт, бул жерде ушул сыяктуу силерден сурашат да. Номериңизди айтып койсоңуз. 0708 45-35-25 45-35-25 0708 45-35-25. Биз силерге дагы улантабыз. Көрүп турасыздар, бул жакта дагы запчастар бар. Мына ушундай достор, бүгүн бир аз күн суугураак болгондуктан Батпаттан тартканга мажбур болдук. Көрүп турасыздар, бул жерде дискалар дагы бар экен. Дисканы издегендер болсо, ал сиздерге номерин дагы көрсөтүп коебуз. Урматтуу достор, сиздер эгерде диска издеп жүргөн болсоңуздар, же болбосо титан издеп жүргөн болсоңуздар, мына ушул жерден көрсөңүздөр болот. Бул жерде дагы чоң менен баардыгы бар экен.
көрүп турасыздар. 13, 14, 15, 16-чы размердеги титан жана просто дискалардын баары бар. Но бул жерде дагы ар түрдүү Toyota, Honda, Volkswagen, Мерс барына тапса болот ушул жерден. Ал эми ушул жерде номерни издеп жүргөн болсоңуздар, бул номерге чалыңыздар. 17-чи рядда 21-чи контейнерде 0705 79 78 79 деген номерлерге байланышка чыгып дискаларды сурасаңыздар болот. Ал эми мегакомду издесеңиздер 0556 48 48 53 улан деген байкеге чалып ошо диска просто дискалар баарын сурап көрсөңүздөр болот. Биз ушундан ары бул видеону сиздерге көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.